Мен, Мамашова Гүлмира Сулаймановна, №17-КАКым мектепке чейинки билим берүү уюмунун директору. Кыргыз тили — улуу дайра кечкен тил, өлүм өмүр таржымалын чечкен тил. Кыргыз тили — башка улуттар суктанып, Манас баткан океанбы дешкен тил. Кыргыз тили — кымбат, асыл, бермет тил, жомогунан тарых төгүп бермек тил. Сөөктөн өтүп, чучугуна жетчүдөй, кыргыз тили — даамачу кермек тил. Кыргыз тили — кыргыз деген аттуу тил, көкөлөткөн көңүл кушун шаттуу тил, тамшандырган кайталангыс даамы бар. Кыргыз тили — бал шекерден таттуу тил. Мен көркөм айтуу эстафетасын №18-Радуга мектепке чейинки билим берүү уюмунун директору Омошова Айчүрөккө өткөзөм. Кыргыз тили жөнүндө төрт саптар. Кыргыз тилим. Кыргыз тилим — менин дилим, сүрөнүм, алмаштырбайм тилден тилдерине бирөөнүн. Кыргыз тилим дагы өсүп өркүндө, ошол менин сага болгон тилегим. Кыргыз эли, эне тилди сактайлы, колдон келсе болушунча барктайлы. Бөтөнчөлөк көп улуттун тилинен бүт дүйнөгө кыргыз тилин даңктайлы. Көркөм айтуу эстафетасын №19-Коңгуроочу мектепке чейин билим берүү уюмунун директору Токпаева Динар Керималиевнага өткөрөм. Кыргыз тили жөнүндө ыр саптары. Эне тилде эне сүтү ширелген, балдарына эне атайлап жиберген, бириктирип ой максаттын тилеген, бир улутту ошол тилге имерген. Кыргыз тили кыргыз элин сыйлаган, калк кубанса кубанып, капаланса айлаган. Манас менен эр төштүктү таштабай, кылымдарды сактап келди кыйладан. Кыргыз тилим бар болсун! Көркөм айтуу эстафетасын №20-мектепке чейинки билим берүү уюмунун директору Калдосова Нурпериге узатамын. Кыргызсыңбы, кыргыз тилде так сүйлө. Кыргыз тилде сүйлөгөнгө сен күлбө. Андан көрө кел, чогулуп барктайлы. Жаман беле башка улутта сүйлөсө? Элестеткин эми, баары кыргызча так сүйлөсө, бизден башка улутта. Төбөм көккө жетер эле сүйүнүп. Ошол нерсе биздин колдо, унутпа. Көркөм айтуу эстафетасын №21-мектепке чейинки билим берүү уюмунун жетекчиси Айзымбаева Махабатка узатам. Мөндүрдөй сабалаган акын тилим, мөңгүдөй ай асманга жакын тилим, мөңкүгөн мөл булактай аруулантып, мөөрөйгө сүрөп турган асыл тилим, Манастай дастан айткан улуу тилим, махабат жалын чачкан сулуу тилим, машакат мүшкүл тарткан заманда да майдалап бөлүнбөгөн чуулуу тилим, эгемен күнгө жеткен азат тилим, эзелтен ынтымакка башат тилим, эртеңки келечеги айдан ачык, эл менен алга карай басат тилим, асмандан балбыл жанган жылдыз тилим, ааламга аты чыккан Чыңгыз тилим, арыбай кылымдарды багынта бер, ардагым, ата мурас кыргыз тилим.